Бисмилла. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, биздин Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы жылкы сүйүүчүлөр, баарыңыздарга кутман күн! Туугандар, биз Маданиятта турабыз. Маданияттагы Жеңиш аканын аттары чыгат экен. Азыр жакшы аттардан бир экөөнү көрсөтөбүз. Мара кылып жүргөн аттар бар дейт. Азыр толук маалыматын сурайлы, туугандар. Биринчи ушул чоң аттан баштайбыз азыр. Жеңиш ака, ассалому алейкум! Кандайсыз, ака, жакшысызбы? Жеңиш ака, иштериңиз болуп атабы? Өзүңүзгө келип алдыңызбы, ака? Кичине табыңыз айнып калган экен. Тоо айнып өткөндө катуу суу өткөн экен. Жакшы, кудайга шүгүр, ат чыгарайлы деп. Жакшы, ака. Кандай аттар чыгат, ака, Жеңиш ака, айтыңчы? Мынабу өспүрүм. Бул өспүрүм. Дагы бир анан кара куш деген бир кара ат чыгат, Карабаев. Өткөндө бир Карахан деген аттар чыкты эле, ака. Ооба. Ошолор боюнча бир маалымат бербейсизби? Алар ээсин таап кетти, алар сатылды. Каяка саттыңыз Караханды именно? Карахан ошо Самарканга. Самаркандка кетти. Самарканга кетти. Кандай, жакшы болуптурбу эми? Жакшы чыкты деп ыраазычылыгын айтып, ыраазычылыгын билдирип. Результат бар дейт. Результат бар дейт азыр. Мара кылып атат дейт. Мара кылып атат дейт, азыр сүйлөшүп. Мамиле куруп калдыңыздар. Мамиле кылып калдык. Күндө бир маал ал акыбал айтып, чалып сурап турат. Жакшы колго тийдиби, ака? Жакшы адам колуна барды, фермер кишиге барды. Фермер кишиге барды. Киши бар деген. Ака, эми бул мына биринчи мына ат боюнча маалымат бериңизчи. Бул чоң ат экен го бунуңуз деле. Бул чоң ат, ошо Карабайыр менен Полчанын аргыны деп берген мага буну. Буну качан алгансыз? Буну августта алгам, күздө. Күздөн бери сизде. Күздөн бери. Я бир айландырып, сиз, ака, видео кылып коелу. Минип, жолун көрсөтүп. Жаш ат экен да. Жаш. Мына азыр тишинен баштайлы. Тишин көрсөтүп коюңузчу. Болот. Мына үстүн сайган эмес. Мына Алды жазга сайыптыр, а? жаңасы, жазга жаңасы андык мына. Уже сайды алды. Алдын сайды. Үстү жок. Үстү жок. Бою канча чыгат, ака? Бою 1.65тен жогору, 1.70ке аз маз жетпей калат. 1.70ке жетпей калат, а? Аз маз жетпей калат. Бирок аттын чоңу. Улакка салындыбы? Улакка салынганы. Салынды, а? Ошо күздө алып келгенде мына 51дин боюнда, жолдун боюнда, бул Алай жолдун боюнда. Улак болгондо ана асыл. Беш конуш жакта. Беш конушка жетпей. Асылга бир берсем, асыл ошо бир салып чыгып, майра салган. Асыл палбан. Асыл палбан. Ошол видеолору бар, ошолорду коюп, сага жөнөтүп коеюн, коюп коеюн. А, болду экен. Ана пайпакты байлатканда жаныбар унчукпайт экен да бул. Унчукпайт, жоош бирок. Жоош экен. Ошол жерин көрсөтпөй калыптым мен. Кароого жоош. Кана, ака, бир бияка жетелеп басып неме кылыңчы, ака? Чүдө. Мына чоң ат. Азыр анда минип көрөлү, ака. Минип, мары бери кылып, бастырып, биринчи аттын чуркагандарын көрүп, туугандар, анан баасын айтабыз, кеттик. Мына, достор, биз бул тору кашка, кайман аты эмне, ака? Кайман ат. Байтору, байторуну минип көрсөтөлү. Аттын азыр чуркагандарын. Ака, канча күндө сууту келди? Ошону айтыңчы. Сууту эми буну азыр алып келгенден кийин эле баштаганбыз, августтан. Биз салып берип, анан жемин көтөрүп берип эле, ошодон бери эле тындырбай миндирип. Тынбай минет. Тынбай минет. Балдарыңыз карап коет. Күндө балдар карайт, балдар минет. Жоош экен анда, а? Колго жоош, өзүм Колго иште жоош. болом. Балдарым минет, малга минет. Айда улакка минет. Мына көкүрөктөрүн караңыздар. Көкүрөгү кене. Туяктары таза, ака. Бар жок, путу колу сак, аяк колу. Путу колу таза. Жеген ичкени. Такага жоош. Такага жоош. Мына. Жашы жаш. Жашы жаш. Келечеги алдыда десеңиз. Келечеги алдыда, дагы жакшы колго түшсө, тарбиялап неме кылса болот. Мен эми энчи кармап неме кылайын дедим эле, ичине акча зарык, ошого сатууга коюп да. Эми, ака, бир мындай поворотторун кылыңчы. Буроолору кандай экен, бир бураңчы. Бияка. Палбан ат экен да. Торпок улакка баягында миң аттарга. Мынбайт. Калтаям, аягынан талатсаям. Улакта марага жетет. Ошо улактагы видеолорун коюп берем. Коюп коебуз, а? Коюп коебуз, көрөсүң. Бир чаап көрбөйсүзбү, ака? Майли. Чаап коюңчу. Жаныбар. Тумак учуп кетейин деп атат. Байтору. Аттын чоңу Байтору, азыр баасын сурап берели, туугандар. Баасы жаккан болсо, номерге чалыңыздар, сураңыздар. Жеңиш аке жакшы аттарын чыгарып атат экен. А, токтоң эми. Оозу жумшак. Тартканда рас токтойт экен. Дыханиясы жакшы. Баасын канча дейбиз, аке? Ошону айтып коюң эми. Баасын жакын эле коелу. 5000 доллар. Жакыны 5000. Ооба. Талаша турган бааны айтып койдук сонда. Ооба. Мына, туугандар, 5000 доллар байторунун баасы. Үстү толобу, аке? Толобу? Эми буну үйгө коюп койсо, Үйгө койсо жакшы болот. бийлерге. А, жакшы бийге коюп, урук алам десе дала болот. Куу казы кармап дагы толтуруп. Мына, достор, эми 5000 доллар менен алдыга жазып койдум. Жаккандар чалып байланышыңыздар. Бияка бастырыңчы, аке. Чаткаяктары. Кийинки атка өтөбүз, аке, анда. Ha, ошону алып келиң. Чалыштырып коеюнчу. Боло берет, аке. Мына, достор, биз экинчи номердеги Каракуш деген. Каракуш дедиңиз бе, аке? Каракушка келип калдык. Бул Каракуш азыр Жеңиш аке маалыматты берет. Аттын кандай экенин азыр сурайлы. Жеңиш аке ат үстүндө эле жооп бере берет экенсиң да. Атыңыздын маалыматын бериңчи, аке. Каракуш жазга эки асы. Жазгы эки асы. Таза Карабай. Таза. Кыргыз жылкыдан, а? Ооба. Каракуш каяктан келген? Бул мына Алмалык, Ноокат жактан келген. А, Ноокат тараптан келген. Ооба. Мына Учардагы улакта ээси Бекиш ака кечке келенин ортосунда турган бул мененчи. А, баягы Бекиш аканын аты беле, а? Бекиш аканын аты ошол. Ошол ат. Ошол улакта көрүп, биз улакта алганбыз мунучу. Улактын үстүнөн алынган. Улактын үстүндө алынган. Кириши күчтүү окшойт онда. Кириши кечке айттым го, 6 саат келеден Бекиш ака чыкпай турган да. Охо. Адидас менен Медер палбан алтын курга таштаган улакта. Ошол. Ошол улакта алынган улак ат. Жазга эки асы, жаш ат. Жанагы кыргыз жылкысы. Таза кыргыздан экен, а? Тазасынан. Күлүктүгү кандай экен? Күлүктүгү жакшы экен, кириши жакшы экен. Күлүктүгү ортобу же өтө күлүк беке? Орто эле бирок азыр. Орто эле, а? Мындай. Жок, жакшыдан да чыйрак жылкы экен. Чыйрак. Бир мындай неме кылып койчу. Жылоолорун көрсөтүп, атты бир чаап чаап койгон кана. Кой берчи. Кой бер, канчыда? Хайда. Кайт. Кайт, токто. Тизгиндеби, ака? Ооба, тизгинде бузда келтир. Мына, достор, Каракуш. Ha. Өтө бер, өтө бер, өтө бер. Достор, дагы маалыматты кенен алалы. Улактын ортосуна качан келди, ака, бул сизге? Буга бизге келгенине бир айдан ашып калды. Бир айдан ашты. Ошондон кийин улактарга кандай, жакшы чабып чаптыңызбы? Барып атат мына Тиллаканын улагына бардым мына Жалпак ташка. Ошол жерде чабылды. Ким палбан чапты же өзүңүз чаптыңызбы? Жок, өзүм эмес, ошол немелер, Мараттар менен барып. Марат Тулиев өзгөндүк. Жегендери кандай экен, ака? Жеген ичкендери жакшы экен. Туяктары таза. Туяктары таза, бирок төбөлөнгөн жерлери бар. Мына ондо жакында эле чабылган окшойт бул, а? Ооба, кечээ дагы кичине мына айылда теке улак болду, мына балам алып барып кичине неме болуп калып чабыптыр. Мына тебеленген жерлери. Тик туяк. Жаш балага дагы жакшы экен. Бою канча, бою? Бою 1,55, 1,50 ушундай да. 1,55, 1,50 сантиметр, а? Мүнөзү корс эмеспи? Жок. Мүнөзү мындай жатык неме жок экен. Жоош. Жакшы, жоош. Поворотторун дагы бир көрсөтүп койгон. Буроолорун, кана. Аттын мындай ойготуп, ойготуп. Арка алдын сизерге азыр тартып көрсөтөйүн. Бер ака, бур, а. Жакшы бурулат экен, а? Буроосу, ортодо турушу, өзүнүн алып турушу, турушу баары жакшы. Баасын канча дейсиз, ака? Баасын жакын 3500 доллар коебуз. 3500 доллар, а? Мына, достор. 3500 доллар баасы. Аттын кабактарын көрсөтүп коеюн. Жерге жакын ат экен. Сууту келип уже чабылып жүргөн ат экен, туугандар. Күндө чабыла турган ат. Кеми болот, ака? Экөөнү бир кое бербейлиби? Чабыштырып коелу. Чабыштырып койбойлубу? А? Ошентип жыйынтыктап коелу андан кийин. Э? Мына, достор, Жеңиш аканын аттары экөө чыкты. Бирөөсү чоң ат, бирөөсү кара куш. Чакан ат сатууга коюлуп атат. Андыктан алдыдагы номерге чалып байланышып, достор, аттын соодасын кылсаңыздар болот. Кеми бар. Соодага береке болсун.